Саламатсыздарбы, урматтуу спорт школдору, эфирде Таймаш спорттук көрсөтүүсү. Бүгүнкү көрсөтүүбүздү Жалал Абад областына караштуу Аксы районунун Жаңжал айылынан алып көрсөтүүнү туура көрдүк. Айтайын дегенибиз бул жерде улуттук алыш күрөшү, ошондой эле кыргыз күрөшү боюнча Кыргызстандын 13 жолку чемпиону, Азиянын 2 жолку чемпиону жана дүйнөнүн чемпиону Кадыр Келсинбеков мына ушул айылда чоң белдеш өткөрдү. Анда назарыңыздарды мына ушул күрөштөн тартылып алынган репортажга бурабыз. Аалам атагына таанылуу балбан, дүйнөнүн жана Азиянын чемпиону Кадыр Келсинбеков бар. Айылдаштары күрөш жана кол күрөш боюнча мелдеш алдына ат тартуулашып, ага болгон сый урматтарын көргөзүштү. Аксы району боюнча абдан маанилүү күндөрдүн бири болду. Себеби мына өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүн Келсинбеков Кадыр Азиянын чемпиону, республиканын чемпиону, дүйнөнүн чемпиону болуп аталган өзүнүн байгесин уюштуруп ушул жерде бир жакшы иш чара уюштуруп атат. Абдан маанилүү, себеби алыш күрөшү боюнча, кыргыз күрөшү боюнча деги эле улуттук спорт боюнча муну сөз жок түрдө бирөөлөр колдоп иш алып барса, алар артында келген муундарга абдан кубаныч тартылат да. Тилегим ар дайым ушул Келсинбеков Кадырдын аркасынан жакшы муундар чыгып, чемпиондор аталып, кыргыздын туусун бийик көтөргөн жигиттер көп чыксын. Улуттук алыш жана кыргыз күрөшүнүн чыныгы чебери Кадыр Келсинбеков бул күнү күрөш килемине келечектеги балбандарды чакырып, балдар үчүн гана мелдеш уюштурду. Кадыр Келсинбек ушу Жаңжол айылынын сыймыктаган жигити болду. Ал 4-нчү классынан баштап менде 11-нчү класска чейин машыкты. Вольный күрөштү, кыргыз күрөштү, алыш күрөшүндө жүрдү. Кыргызстандын окуучулар арасында 2 жолу чемпион болгон. Окуучулар арасында спартакиадада. Эми мунун себеби биздин Аксы районунун Жаңжол айылында балбандардын уругу үзүлгөн эмес. Ошолорду улап, азыр элдин сыймыгы болуп, дүйнөнүн Азиянын 2 жолку чемпиону, дүйнөнүн 2 жолку чемпиону, Кыргызстандын 13 жолку чемпиону болуп азыр Госагентствода кыргыз күрөш боюнча старший тренер болуп иштеп атат. Биз Кадышка экөөбүз 2016 бери чогуу сборлордо жүрөбүз. Алыш күрөшүнөн жана белбоо күрөшүнөн. Кадышкенин өтө ыкмалары аябай күчтүү. Жатагал ыргытмай жана оң тизе, сол тизе деген приемдери бар. Чогуу көптөгөн жерде финалдарга чыктык экөөбүз. Экөөбүз тең аксынын кулунубуз. Көчмөндөр оюнунда жана башка чемпионат мелдерде, Польшада чогуу күрөшүп жүрдүк Кадышка экөөбүз. Бүгүнкү күрөш аябай жакшы чоң деңгээлде өтүп атат. Жаш балдар аябай өзүптүр. Жакшы. Биздин Жаңжол айылында жакшы саамалык болуп атат. Кыргыз күрөшү. Ошондой эле өзүбүздүн кулун калсын Кадыр Келсинбеков энибиз кичине элден бата алуу максатында жакшы бир күрөш уюштурган экен. Бул кыргыз күрөш жаштарга басым жасаганы Кадыш кичи незинен баштап ушул күрөшүп келген. Ошол меме аркадагы өзүнүн кийинки жаш мемелер азайып кеткендин себеби жаш балдарды өстүрөйүн деген ой максат тилектердин бири. Жаш балдарга
Куда қалса, басым жасалды да берді. Астанбай жас балдарға басым жасалып, ем бар аразында жаңы күрешкендер бар, аратора болатат. Анан ақырқын ба финал жағына келгенде, тақшалған балбандар, жақшыле Қырғызстандың азырқы Қырғыз күрешінің деңгейінде күрешіп қалған жас балдарымыз бар екен. Күреш жақсы болатат. Балдар арасындағы күрештің жиынтығында көптеген салмақ шендерінде Ақсы жана Нокен райондорунун жас балбандары жеңүүчүлөрдөн болушту. Күрөш жакшы болду, соперниктер күчтүү экен, айылда жакшы өтөт экен. Мен 4 жылдан мен катышам, алыш күрөш менен да күрөшөм. Мен Каракөлдөн бир да алдым. Өзүмдүн айылыман дагы бир да алдым. Абдулазиз деген жигит жаңы жол айылынан болот. Кайратов Ислам Нокен районунан болот. Экөө биринчи, экинчи орунга күрөшөт, 35 килограмм салмакта. Эми урматтуу спорт кыярмандары, сиздер менен Азиянын эки жолку чемпиону, дүйнөнүн чемпиону алыш жана кыргыз күрөштөрү боюнча Кыргызстандын 13 жолку чемпиону Кадыр Келсинбеков уюштурган республикалык турнирдеги 35 килограммдык салмактагы балбандардын финалдык таймашы. Мында жашыл кийимчен бул Кайратов Ислам Нокен районуна караштуу Достук айыл аймагынан, ал эми анын атаандашы жергиликтүү балбан, же тагыраак айтканда мына ушул жаңы жол айылынын жаш балбаны Абдилазиз аттуу бала. Негизинен алганда мына ушул жаш балбандар арасындагы күрөш бүйүр кызыткан маанайда өтүп, көптөгөн салмак чендеринде жана айтып өткөнүбүздөй мына ушул Аксы районунун жана Нокен районунун жаш балбандары күрөш килемчесинде мыкты ийгиликтерди жаратышып, баш байгелерди жеңип алышты. Алардын катарын мына ушул күрөш килемчесинде азыр бири-бири менен тең тайлашып жаткан жаш балбандар Кайратов Ислам, жашыл кийимчен, ал эми анын атаандашы жаңы жол айылынан жергиликтүү жаш балбан Абдулазиз. Азырынча ортодогу калыс тарабынан бир топ упайлардын айырмачылыгы менен алдында Нокен районунан келген жаш балбан, жашыл кийимчен бул Ислам Кайратов. Урматтуу спорт кыярмандары, акыркы учурларда мына ушул жаш балбандар арасында улуттук белбоо күрөшү боюнча мелдештер өтө чанда кездешет. Ошондуктан дагы мелдештин уюштуруучусу Кадыр Келсинбеков бул турнирди, же тагыраак айтканда өзүнүн байгесине арналган турнирди жаш балбандар арасында өткөзүүнү чечиптир. Канткен күндө да акыркы учурларда күрөш килеминде албетте биздин жаш балбандардын айрыкча күрөштүн олимпиадалык түрлөрү боюнча
белдештерде мыкты ийгиликтерди жаратып жүргөндүгүн көрүп жүрөбүз. Ал эми жаш балбандар арасындагы белболуу күрөш боюнча белдештер азыраак өткөндүгүнө байланыштуу бул турнирде кыргызстандык жаш балбандардын ийгилиги көңүл жубатарлык эмес. Ошондуктан да бул турнирдин уюштуруучусу көбүнесе улуттук белболуу күрөштү өнүктүрүү үчүн атайын ушул турнирди өткөзгөндүгүн мелдештин жүрүшүндө баса белгилеп өттү. Биз жазында ушул спорт аянтчанын ачылышы болуп, ушул айылдын элдери, мен элим, менин атыман ушул площадкага менин намымды коюшкан. Анам ошондо мен элге сөз бердим эле. Сентябрдын ортолорунда ушул жерде белбоо күрөш, кыргыз күрөш, алыш күрөш өткөрүп беребиз деп. Анан көп жактарда мен өзүм күрөшүп жүрөм. Көбүнчө ушул чоң балдар гана күрөшөт, жаш балдар калып калат. Анан ошон үчүн жаш балдардын азыр салмактарын көбүрөөк кылдык, жаш балдар көбүрөөк күрөшсүн деп. Анткени келечек жаштардыкы. Ошол максатта жаштарга көбүрөөк салмак орундарды коюп бердик. Мен дагы Кудайым буюрса 1-2 жыл күрөшүп, анан кийин күрөштү жыйынтыктап машыктыруучу болуп иштейм. Буга чейин гана азыр Кыргызстанда республикалык кыргыз күрөш боюнча башкы машыктыруучу болуп иштейм. Ушул өсүп келе аткан балдардын өзүшүнө жакшы салым кошуп, жакшы машыктыруучу болуп эмгектенем деген жакшы ниеттерим бар. Кадыр Келсинбеков белболуу күрөштөн сырткары акыркы кездери эрежесиз эр уруш боюнча да мелдештерге чыгууда. Биз ушул Кадыр Келсинбеков менен чогуу бир залда тренировка кылабыз. Алыш күрөшүндө. Анан бир эле алыш эмес, ушул ММА тармагына дагы, эрежеси уруш тармагына дагы жакында чыгып жүрөт. Булдан профессиональный 2 бой өткөрдү жакында. Ийгиликтүү 2-10 тең ийгиликтүү жетишти, жеңишке жетишти. Баса белгилей кетсек, бул кыргыз күрөштүн ыкмасы менен ошолорду колдонуп, азыркы күндө ММА тармагына дагы аракет кылып, профессиональный бойлорго чыгып, месталарды алып атат. Буйруса жакшы болот. Дагы алдыда жакшы турнирлер бар. Ошолорго дагы чыгайын деген ниеттер бар жакында. Ошолорду дагы мыгылып атабыз. Буйруса аракет кылып атабыз. Балдар арасында улуттук күрөштүн уюштуруучусу бул ирет кол күрөшү боюнча да мелдешти сыртта калтырбады. Негизинен азыр Жалал Абад облусунда кол күрөш жакшы өнүккөн. Республика боюнча биринчи орунда турабыз. Ошон менен бирге азыр биз региондорго да басым кылып, азыр бүгүнкү күндө Аксы районунун Жаңы жол айылында чоң мелдеш өтүп атат. Кыргыз күрөш боюнча жана кол күрөш боюнча. Ошол Келсинбек Кадыр Келсинбекович биздин дүйнө чемпиону палбаныбыз ушинтип элден бат алып чоң мелдеш өткөрүп, бир эле күрөш эмес, кол күрөш да өткөрүп берем деп, ошо биз байланышып, ушу биргеликте өткөрүп атабыз. Азыр бул жагы Оштон, Жалал Абад шаары, Базар Коргон, Нокен, Таш көмүр, Аксы, Ала Бука, Каракөл, Токтогул деги эле Жалал Абад облусу менен Ош облусунан балбандар келди кол күрөшкө. Негизи бүгүнкү мелдештин деңгээли өтө жогорку деңгээлде өтүп атат. Себеп дегенде бизде дүйнө чемпиондору бар, Азия чемпиондору, ошондой эле кыз келиндер дагы кошулган. Айтор региондо өнүктүргөнү ар бир айыл, ар бир райондорго барып
жолун табып өткөргөн аракет кылып атабыз да. Дагы бир айтып кете турган маалымат катары, ноябрь айында Самарканд шаарында Өзбекстан мамлекет Азиянын кубогу болот. Ошол жака дагы балдарды терип берип алып барганы аракет кылайлы деп атабыз. Жакында Алматы шаарында өткөн армрестлинг боюнча дүйнө чемпионатында 2-6 медалды жеңип алган Ташкөмүр шаарынын өкүлү Байтур Абжалбеков бул турнирдин да жеңүүчүсү болду. Азырынча баары күчтүү, эч кимди күчсүз дей албайм. Баары жакшы. Бирок күчтүүлөрдүн арасынан берди ошо Жаңы жол айыл өкмөтүнүн жана Тегени Кичак жол айыл өкмөтүнүн күчтүү балбан балдар келип атат да. Нокен районундагы бар күчтүү балбан балдар бар Нокен районунда. Өтүшү баары жакшы, көрүп тургандай эле берди. Тазалыкты жакшы караптыр жана ошо таза абада кол күрөш өтүп атат. Биякта да жанаш кандай спорттун түрлөрү көп болуп атат. Дүйнө чемпионатынын өтүш деңгээли кандай болду? Кайсыл мамлекеттер силерге атаандаш боло алат экен? Эң жакшы жолу өттү жана мага атаандаш болгон спортсмендерин алар. Сол колдогу спортсмендерден Болгария мамлекетинин балбаны туш келип мени менен финалга чыкты. Жана оң колдон туш келген балбан Казакстан мамлекетинин балбаны болчу. Ошо эки күчтүү балбандардан. Кол күрөшү боюнча мелдештердин жыйынтыгында адаттагыдай эле Таш Көмүр шаарынын армрестлингчилери биринчи орунду камсыз кылышса, калган орундарды Нокен районунун жана Майлы Суу шаарынын кол күрөшчүлөрү жеңип алышты. Рахмат. Урматтуу алыска жакындан келген биздин коноктор, спорт көрөрмандары, спорт сүйүүчүлөр, спортчулар, коноктор, баарыңыздар куш келипсиздер. Баардыгыңыздарга ыраазычылык билдирем баарыңыздарга. Урматтуу туугандар, негизинен биз ниет кылдык эле, Кудайым буйруса быйыл эмес, бирок бир 2-3 жылдын ичинде Жаңы жолго ушундай чоң күрөш уюштуруп, күчтүү белиме чай берип, ак батасын алып, анан күрөштү жыйынтыктайын деген ниетим бар эле. Ошол ниетим 2-3 жыл эртерээк болуп калды. Ал ниетимди биз апам экөөбүздүн ишчилик мен ар дайым апамдын ак батасын алып ушул дүйнөлүктөргө азияларга чыкканда ар дайым ушул апамдын ак батасын алып элимдин батасын алып чыкчу элем. Биздин ниетибизде чыгармачыл инсандардан, акындардан, ырчылардан алып келип чоң шоу концерт уюштуруп анан элиме бата берем деген жакшы ниеттерибиз бар эле. Бирок ал ниеттер ишке ашпай калды. Бирок сиздин колдооңуздарга чексиз ыраазымын. Элим ар дайым ушинтип колдоп турса жаныңы да бергенге даяр болот экенсиң. Мен сиздерге чексиз ыраазымын. Мындай колдооңуздар мага абдан шык турткү берет. Мындан ары дагы ушул чыгып аткан балдарга ийгилик жаратышына салым кошуп ушул айылыбыздын өнүгүшүнө өсүшүнө салым кошконго 100% ушул колубуздан келишинче аракет кылабыз. Элиме, бир туугандарыма, кошуналарыма, досторума терең ыраазычылык айтам. Келген конокторго чоң рахмат баардыгыңыздарга. Алла ыраазы болсун. Мындай сыйлыктарды, сыйларды чынында күткөн эмеспиз. Баардыгы орусча айтканда сюрприз болду. Чоң рахмат. Урматтуу спорт көрөрмандары, сиздер Таймаш спорттук көрсөтүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышынан Жалал Абад областына караштуу Жаңы жол айылында дүйнөнүн алыш күрөшү боюнча чемпиону, Азиянын эки жолку чемпиону, алыш күрөшү жана кыргыз күрөшү боюнча Кыргызстандын 13 жолку чемпиону Кадыр Келсинбеков уюштурган күрөштөн тартылып алынган тасмалар менен тааныштыңыздар. Ушуну менен Таймаш спорттук көрсөтүүсү аяктады. Программанын автору жана алып барган Мамат Кадыр Маматалиев.
монтаждаған видео инженері Самат Сатыбалдиев. Дайыма спорт менен машығып, чың денсаулықта болыңыздар, саламатта қалыңыздар.